Мен дайыма айтам, жашоодо кейибегенге аракет кылыш керек, кайгырбагыла. Анткени Алла Таала өзү Куранда «Кайгырбагыла» дейт да. Пайгамбарыбыз дагы: «Ачууланбагыла, кайгырбагыла, эмне болгон болсо, бул тагдырда жазылган, бүгүн бар, эртең кетет» деген сөз да. Ошон үчүн бул дүйнөдө бактылуу жашаганга аракет кылыш керек, ошого кадам ташташ керек. Баарыбыз тең бактылуу болуштун үстүндө болуш керек. Бактылуулук десе, бирок кээ бир убактарда башка нерсени ойлоп, дүйнө же бир эмес, а балки ушундай нерсе экен: сени менен дайыма жакшылыгыңа күйүп, жакшылыгың менен түтүп, жакшылыгыңды көтөрүп турган, ошол кезде жаманчылыгыңды жашырып, ошол эле жаманчылыктардын баардыгын өзүмө ошого сиңирип жүргөн адамдар менен бирге болгонго аракет кылыш керек деп айтам баарына. Анткени бул дүйнөдө эле бир пендебиз да. Бул дүйнөдө адам бактылуу болуш, ошондо эртең бейишти айтабыз баарыбызчы, бирок бейишке чейин бул дүйнөнү бейиш кылгыла деп айтам баарына. Чоң рахмат.